Атам, кыргыздын залкар төкмө акындарынын бири Алымкул Үсөнбаев мындай деп эскерет: «Жайдын толук мезгили мен 40 Серке деген саяк элинин жайлоосунда элем. Ал жерге Талас элинен Түлөгабыл, Баястан деген кишилер жылда келип конуп отурушат эле», — дейт. Түлөгабыл Токтогул менен жакын санаалаш, курдаш киши эле. Айыл терең сайга конгон айылдын маңдайында бир бийик чоку бар эле дейт. Эртең менен Назаралы деген карыянын үйүндө кымыз ичип отурсак, Баястан кирип келип, Токтогул ырдап атат деген кабарды айтты дейт. Баягы сөздү угаары менен баарыбыз сыртка чыга калсак, Токон баягы бийик кырга жалгыз өзү отуруп алып, эртең менен ырдап жатыптыр дейт. Аттуубуз атка минип, жөөбүз жөө басып, Токомду көздөй жөнөп калдык. Ошондо келаткан элди карап, Током мындай деп ырдап атат дейт. Кыркалай тарткан чокунун кырдычунда ой турамын. Таң торгой болсом да, Таласты укпайт кулагың. Ашып ашып алыстан атайлап келгендин убагым. Кыйла малыңдың оттоду 40 Серкенин дойтулаңын. Сайыңда жатат майпайып сайгактан качкан уйларың, саамалдай жутат малдарың саймалуу тоонун булагын. Оңой деп менин ойлобоңо, элин таамайын сурап турам дегенде, эл Токомдун сөзүнө ыраазы болушуп, бир чети кубанышып: «Обо, Током бул 40 Серке жайлоосунун от майын сурап оңой келген эмес турбайбы, жакшылап тосуп алалы», — деп күлүп калышты дейт. Анда Током ырын мынтип улантып атат дейт. Кошулсун деп добушум комузду күүгө бурадым. Таарынбагын, Баястан, тамаша кылып турамын. Көпчүлүк угуп сөзүмдү, көңүлдүн кирин чыгаргын. Алдыма келген Алымкулу, ошоң амансыңбы чыдап деп Током ырдап бүткөндөн кийин, мен Токомо мындай деп жооп кайтарып калдым дейт. 40 Серке, торгоюм, Токон, көз жериң, береги конгон көп айыл, берекелүү өз элиң. Байкабай калдык биз дагы булбулум Токон келгенин. Баястандан кеп угуп, кырда турат деп угуп, эр токумдуу жайдакчан кыркалай чаптык ошондо биз 40 Серкенин төрлөрүн. Кубаныч болду мага даңа, Токон, кучактап сизди көргөнүмө. Жаркылдап күлөт адамзат, жүрөктүн чери жазылса, жабыла көчүп эл конот, жайлоонун көркүң ачылса. Кабарыңды угуп эл келди кадимки сиздей асылга. Жалгыз келип калыпсың, жолдошуң жок кашыңда. Бизди бир аз сындадың бийик кырдын башында. Эчки теке жүрчү элең ээн аска ташыңда. Эмиң эрмек болуп элиңиз, Токоң, элдин бир көңүлүн ачуук деп, Током менен учурашып көрүшүп, Токомду айылды көздөй алып жөнөдүк дейт. Током элдин суроосу боюнча таң тамаша куруп берди. Алаңгыча күн батып кетти. А кезекте шам чырак өтө сейрек болор эле. Караңгы кирип, күн батканда Токомо арнап союлган койдун эти бышып, табак тарта башташты дейт. Током төр жакта бир үч төрт аксакал менен отурат эле, баягы башты ошолорго тартты. Бир маалда Током баягы аксакалдарды тамашалайын деп, табактагы башты алды да, акырын менин астыма жылдырып коюп койду дейт. Керегенин тушунан кыз келиндер улам чапанын этегинен тарткылап эле: «Ай, Алымкул, өзүң эле жей бересиң, бизге гана», — деп улам сурай бергенден кийин, баягы башты аларга кармата бердим дейт. Башты алган бойдон кыз келиндин баары чурулдашкан бойдон баягы асканы көздөй жөнөп калышты дейт. Током бир маалда башты жейм деп устакан алган жок, кыскасы, кабырга да алган жок, башты сыйпалап таппай калды дейт. Анан мага кайрылып: «Алымкул, жана алдыңа койгон башты көрдүңбү?» — деди дейт. «Жок, көргөн жокмун», — десем, «Кандай эле көрбөйсүң?» — деп, комузун алып мындай деп ырдап калды дейт Током. Белгилүү мерген аңдыса беш аркар качат аскага. Перзентимдей көрчү элем, көңүлүң менден таштаба. Пейлиңди менден бурбасаң, бейбаштык ишти кылбасаң, бер жагыңа жылдырып балам бекитип койгон башканы. Пейлиңди бузуп. Барымбек аны бербейдиң башкага, кыз келин жеп жаткандыр аны, тиги кереге таш аскада дегенде, анда мен мындай деп атам дейт: «Көтөрүп баккан атамдай көрөмүн сиздей асылды. Көөнүңдү менден бурдуң деп көп кыйнаба жашыңды. Көпчүлүктөн уялтпа, токо, көргөнүм жок башыңды». Анда током: «Атыккан мерген аңдысаң, алтар каргачат аскага. Ардагымдай көрчү элем атаңдын көөнүн таштаба. Азыркы ишиң чоң уят, менен артымда жүргөн жаш бала. Жана мен карыларды алдап жатканда, аны сен карматып ийдиң башкага». Анда мен дейм: «Алмадай кескен бир ырдап, мен артыңда жүргөн медериң. Башты систен жашырып, мен башкага кантип берейин? Жабыркап, токо, кайгырба, бүгүн жоголгон башты төлөйүн», деп ырдаганда, током комузун алып сыртка чыкты дейт. Током чыкканда үйдө отурган элдин баары чыкты. Бааска таштын арасында чурулдашып баш жеп аткан кыз келиндерди карап, током мындай деп ырдап атат дейт: «Аралап барып кармайын азыр бекинген аска ташыңды. Арт жагынан тарткылап, силер алдапсыңар жашымды. Ачка калдың, атасың, алып келген кыздар башымды. Кыз келин кыйын амалын, кыялын буруптой баналын. Чын эле доолап жатат деп силердин бүркөлбөсүн кабагың. Алым кул балам бериптир алтындай болгон кыз келин, а силердин аш болсун жеген тамагың».